Kas katarı tezilip, kakayıp turganı jokerler jana ofitserler. Egemendülük gününe arnalgan parat alarsız görkö kelbes. Saltanattuu iş-чара мамлекеттик туунун куралдуу күчтөрүнүн күжүрмөн байрагы алдында алынып келиниши менен ачылды. Kırgız Respublikası'nın egemenliğinin 60 yıllığına arnalgan askerlik paratka tüzüldü. Parattın kolbaşçısı Alkonik Karatarsa. Алатоо аянтындагы парадка 2000 аскер катышты. Алар менен коргоо министри саламдашып, эгемендүүлүк күнү менен куттуктап өттү. Кыргыз Республикасынын 30 жылдык эгемендүүлүгү менен куттуктайм. Göz karansızlıktan 30 yıllık marekesine arnalgan parat armiyanın güjürmön teknikaları jana kuraldarının jürüşüminen koştoldu. Alatoo ayantınan avadan kol saluudan korgoo güçtörünün kuraldarı, BTR, moto atkıştar sıyaktuu teknikalar öttü. Салтанаттуу иш-чара эмгекчилердин элдик жүрүшү менен уланды. Кулалы таптап, куш кылдым, курама кылып, жүрт кылдым деп биримдиктин маанисин даңазалаган. Айкөл Манас атанын коштоосунда жүрдү. Жөө жүрүшкө, маданиятка, илим-билимге, медицинага, спортко эмгеги сиңген инсандар менен катар, албетте, шаар тургундары да катышты. Кошумчалай кетсек, эмгекчилер жүрүшүндө жалпыга маалымдоо каражаттары дагы катышты. Кубаныч жана бакыт тартуулаган күн. Кыргыз эли кылымдардан бери эңсеп келген тилеги туура 30 жыл мурда 31 август күнү жүзөгө ашкан. Кандай оор жана азаптуу күндөрү баштан өткөнүнө карабастан, кыргыз мамлекети өлкө катары жашап келе жатат жана жашай бермекчи. Дүйнөдө миңдеген түрдүү элдер болгону менен 200'нүн гана көктө желбиреген желеги бар. Эч кимдин колу тейгиз. Эл аралык коомчулукта өзүнүн кайталангыс орду. Тамчы кан аябай корголуп, чек ара менен бекитилген жергебиз бар. Ооба, быйыл Кыргызстандын эгемен республика болгонуна туура 30 жыл. Бул улуу майрам, чоң салтанат. Улуу тарыхый датанын Кыргыз мамлекетинин көз каранды эместигинин 30 жылдык мааракесин белгилеп жатабыз. Мындан 30 кылым илгери эле тарых барактарында аты алгач аталган байыркы кыргыз элинин мамлекеттүүлүгү өткөн кылымдын этегинде тагдырдын буйругу менен жазмыштын куттуу тартуусу катары кайтадан колубузга тийди. 30 кылым ичинде элибиз нечен жолу эгемендүүлүгүн жоготуп, нечен жолу кайра калыбына келген, нечен жолу эл катары үн-жыңсыз жоголуп кете жаздап, нечен жолу кайра тирилген. Тарыхта татаал тагдырга туш болуп, жок болуп кеткен улуттар, мамлекеттер көп болгон. Ошондой элдердин катарын толуктап калбаганыбыз үчүн жаратканга миң мертебе шүгүрчүлүк. Эркиндиктин баасы кымбат, мааниси терең. Өлкөнүн көз карансыздыкка, эркиндикке жетүү жолу оңойго турган жок. Бирде туш тушка чачылса, бирде улуу дөөлөт канат куруп байрагын желбиретти. Канчалаган кан төгүлүп, өмүрлөр кыйылды. Эң башкысы эл биримдигин эч ким буза алган жок. 40 урууга бөлүнгөн кыргыз бир түндүккө биригип, мамлекеттүүлүгүн орнотту. Кыргызстан оор сыноолорго, кыйынчылыктарга туруштук берип, азаттыктын баркын билген эгемен республикага айланды. Айкөл Манас атабыз чачылганды жыйып, үзүлгөндү улап олтуруп, түгөнгөн сайын түтөгөн кыргыз элинин башын кошуп жүрт түзгөн экен. Кыргыз атагын жер бетинен өчүрбөй, улуу осуятты улагандардын сап башында эзелки доорлордо Барсбек каган жана анын санаалаштары берилегенде Мухаммед кыргыз жана анын мүдөөлөштөрү тургандыгын сыймыктануу менен эскерип рухтарына таазим этебиз. Курманбек, Ер Табылды, Ер Солтоной сындуу бабаларыбыздын мууну эл журттун эркиндиги үчүн башын сайып, Алатоону душмандарга бастырбай эл четинде, жоо бетинде болуп келишкенин эч качан эсибизден чыгарбайбыз. Көөдөндү сыймыкка толтуруп, жүрөктү толкуткан ушул мүнөттөрдө колдон намыс кеткенче, канжыгадан баш кетсин деген принцип менен жашап өтүшкөн Ер жүрөк жана акылман бабаларыбызды эстеп, анын ичинде Ормон хан, Атакебаатыр,
Esengul Batır, Jayıl Batır, Atantay, Taylak Batırlar, Alımbek Tatka, Baytık Batır sındu babalarımızdın atap ötüğünü hep görüp duramın. Bugünkü egemendüülük kaysı bir derecede 20 yılında mamlekettüülüktü tüptögön Abdükerim Sıdıkov, İmanalı Aydarbekov, Abdükadır Orozbekov, Jusuf Abdurahmanov siyaktu atalarımızdın kösöm sayasatının dağı üzürü. Ulut Katarı, Torolu Ucoluğuzda İskak Razakov'tın, Turdakun Usubaliyev'tin jana başkalardın koşkon salımı da zor. Кыргызстан азаттыкка жетишкени эл аралык укуктун толук кандуу катышуучусу болду. Бул учурда өлкө өнүгүүнүн демократиялык өрнөгүн, идеяларын тандап, учурда өз жолу менен келечекке кадам таштап келе жатат. Албетте 30 жыл аралыгында кубанычтар менен катар кайгы капалар болду. Бирок мындай шарттарга карабастан Кыргызстан ириде коом ичиндеги терең пикир келишпестиктерди жеңе алды. Туруктуулукту Улуттар аралык ынтымакты, биримдикти жана толеранттуулукту камсыздоого жетишти. Ошондой эле жарандык коом активдүү, адилеттүүлүк, татыктуу жашоо үчүн, укугу үчүн күрөшкөн өлкө жана эркиндикти сүйгөн эл деген имиджди, беделди сактап калды. Биз бул мүдөөлөрдөн тайбайбыз. Кыргызстан быйыл жаңы редакциядагы конституцияны кабыл алуу менен Элдин колдоосунун негизинде президенттик башкаруу формасына кайтып келди. Президенттик башкарууну парламенттик башкарууга каршы коюп жүргөн күчтөр бар. Баса белгилеп айта кетейин. Жаңы конституция улуттук мамлекетти чыңдоо, коомдогу башаламандыкка чек коюу сыяктуу милдеттерди жүзөгө ашырууга өбөлгө болуп, ошол эле маалда демократиялык багытты улантууга шарт түзөт. Башкача айтканда, демократиялык баалуулуктарды көздөөдөн жылдын 31 августунда легендарлуу парламент тарыхый документ кабыл алган. Так ошол декларация менен Кыргыз Республикасы көз карандысыз эгемендүү демократиялуу өлкө экенин так белгилеген. Аймагы бөлүнгүс бүтүн мамлекетте Кыргызстандын гана мыйзам иштейт. Бул декларация менен дүйнө жүзү жаңы эгемендүү республика түптөлгөндүгүн тааныган. Тагдырдын берген бир өзүчө бир эмеси сый десе болот да. Бирок ошону 30 жылда бардай туура айтып атканга дагы капа болосуң кээде. Ырысыбызды көтөрө албай кандай трагедияга жолукту. Ошол эле кызыл желек желдиреп турган жерден кар төгүлдү. Ошого карабастан кыргыз эли мынакей Кудай буйруса үмүтү чоң зор. Жанагы Манаста бир сөз бар да. Бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүнүп бир кыргызда бөлөгөлгө кеп кетет. Айланып жүргөн жорулар кешигиңди жеп кетет дейт Манас. Биз ушул 30 жылдын ичинде өзүбүз бир нече бир жүздөн ашык өлкөлөр менен мамиле түздүк. Бүгүнкү күнү алар бизди тааныйт. Эркин эгемен мамлекет катарында тааныйт. Мына ушул эң чоң бакыт. Биз өзүбүздүн эркиндигибизди сактап турганда жана дүйнө бизди таанып турган учурда биздин жок болбой турган эртеби кечпи кайрадан бир өнүгө турган биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Өлкөнүн улуттук эгемендүүлүгүн жана өз алдынчалыгын айырмалоо белгилери даңазалап турат. Алар туу, герб, гимн. Мамлекеттик символдордун авторлору эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына арналган салтанаттын кадырлуу меймандарынын катарында болушту. Туу 1992 жылдын 3 мартында бекитилген. Ал эми гербти кабыл алууда талкуу 2 жылга созулган. Жогорку кеңештин 1994 жылдын 14 январында милициянын генерал-майор Садырбек Дубанаев жана сүрөтчү Асейин Абдыраевдин эскизи тандалып алынган. Бардыгы болуп сунушталган эмгектин саны 2234 дейт Садырбек Дубанаев. Ошонун баары искусство музейинде илинип турду. Анан отзывтарда биздин эмелерге көбүрөөк
Ozup çuattı da, şu manasatan akşam karı deyip, bana o şundan çıkan yok biz. Kuday buyuru bana, bana hazırkı bizden Kırgızstan'dan gerbi 30 yıl 50'ye jurtuğuzga kısmat kılıp geledi. Göz karansız sabattu öz enetilin tuu tutkan Respublika ornutuğunu gözdögöndür. El düşmanı atalgan uçurlardağı gezdeşkenin ex-premier-minister apası Jumagulov belgileyt. Jusup Abdurahmanov, Kasım Tınıstanov, Abdukadir Orozbekov öngdü patriot el uldarı Stalindik rejimden kurmandığı boluştu. Demek, egemendiktin boası kımbat, manisi teren. 30 yıldın içinde Kırgızistan göp nerseni joğuttu. Mal çarbası, dıykançılık, öner jay, ilimi borborlar. Бирок башка нерсени сактап кала алдык дейт коомдук ишмер. Эгемендикке жетүү абдан эле кыйын болгон. Кылымдардан бери кыргыз эли самап жүргөн, өлдү болуп, өйдө болуп, жыгылып кайта туруп, жыгылып бул майрам баарыбыздын эсибизде болгон. Кайсы убакта болсун, кайсы заман болбосун, ушундай болгон. Ошондуктан 30-31-ci Август 91-ci жыл бул биздин тарыхыбызда кала турган күндөрдүн бири. Бул күн элибиздин самаган күнүнүн бири болот. Тынчтык, туруктуулук жана биримдик кана өлкөнү өнүгүү жолуна салат. Мындай пикирин билдирген республиканын эң алгачкы коргоо министри Мырзакан Субанов 30 жыл аралыгында эми гана бутуна туруп келе жаткан жаш мамлекет бир катар кайгылуу окуяларды башынан кечирди. Элдин айкөлдүгү менен мамлекет өз жолунан тайбай алдыга умтулууда дейт. 92-ci yılından келгенде аскер тарап кетип аткан экен да. Россияга жиберип, Өзбекстанга жиберип, Казакстандан окутуп 2-3 жылдын ичинде кадрларын барын топтоп чогултуп, кадрларды 3-4 жылдын ичинде топтоп жакшыгай кадрлар болду да. Мынакей ошо кадрлар бүгүн парктан өтүп атат. Кыргызстан дүйнөдөгү башка мамлекеттер менен тең укуктуу деңгээлге жетише алды. 30 жылдык өлкөнүн жаңы тарыхында албетте саясий, мамлекеттик, коомдук, маданий ишмерлердин орду өзгөчө. Бардык тармактын өкүлдөрү борбордук аянтка чогулуп, сыймыктанып, бир чети толкунданып да турушту. Алар өлкөнүн жетишкендиктерин кубануу менен белгилешет. Эгемендүүлүктө биринчиден эң негизги жетишкенибиз бул тынччылык. Элибизде, журтубузда тынччылык бар. Кандай болсо дагы патриоттук, атуулдук сезим пайда болду жаштарыбыздын арасында. 50 жылда башка өлкөлөр менен тең тайлашкан Кыргызстан деген өкмөтүбүз, бийлигибиз бар. Анан эми жетишпеген жактарыбыз да бар. Кемчилик здравоохранениеда больницалар салынган жок. Мына былтыр пандемия башталгандан бери бүгүнгө чейин көрүп атабыз. Что көңүл буруш керек көбүрөөк. Эми мен өзүм болсо ишенем, Кыргызстан өнүгөт, өсөт, алдыга жылат. Бүгүн 30-чу жылдыкты белгилеп атабыз. Бул деген кыргыз элинин эгемендүү жылдардагы демократиялык эркин сүйлөө, эркин басуу, эркин өзүнүн мнениясын айтуу маселелерине жетиштирдик. 40 уруудан куралып Алатоодо кыргыз деген эл жашайт. Кыргыз деген. Эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына арналган иш-чаралар өлкөнүн ар бир булуң бурчунда болуп өттү. Мааракеге карата Ураанын Манас театралдаштырылган маданий иш-чара Талас облусунун Манас Ордо улуттук комплексинде өттү. Президент белгилегендей, Манас эпосу бир кезде кыргыз эли Евразиянын мейкиндиктеринде көчмөн империяларды түптөгөн, тектеш түрк элдери менен мүдөөлөш рухташ болгонун даңазалаган таберик. Аты улук Манас атабыздын арбагын козгоп, рухун көтөрүп отурганыбыздын санжыра болуп айтыла турган терең мааниси бар. Анткени биздин эгемендүүлүк тууралуу асыл ой кыялдарыбыздын башаты дагы аруу тилектерибиздин мамлекеттүүлүк тууралуу бийик идеяларыбыздын калыптанышы дагы эзелтеден жер соору сатыккан дал ушул кереметтүү Талас жергеси жана Манас атанын ыйык руху менен байланыштуу.
Бүгүнкү күндө Кыргызстан 165 мамлекет менен дипломатиялык мамилелерди түзгөн. 124 эл аралык уюмдун мүчөсү. Алар менен саясий диалогду жана өз ара пайдалуу кызматташтыкты бекемдөө үчүн узак мөөнөттүү жана көп кырдуу кызматташуу жигердүү өнүгүүдө. Өлкөнүн экономикалык өсүшү алыскы жана жакынкы мамлекеттер менен ынтымакта болгон жагдайда гана ыраатуу түрдө ишке ашат. Кыргызстандын күчтүү демократиялык институттарга жана ишенимдүү эл аралык өнөктөштөргө ээ болгон гүлдөгөн мамлекет болушу үчүн бардык күч аракет жумшалууда дешет коомдук ишмерлер. Эң башкысы бабалардан калган эркиндикти, көз карандысыздыкты, мамлекеттүүлүктү гана эмес, урпактарга өнүккөн өлкөнү, дени сак, билимдүү, заманбап коомду калтыруу абзел. Салават Эркетаева, Бакыт Кыязов, ЛТР, Жумасерип. 5142 эмес.